Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы? Биздин каналдын катталуучулары, мекендештер, стилди өзгөрттүм. Стилди өзгөрт деп көп айтты. Мына, окшошуп турбу? Кудай кааласа, мындан ошол бир 15 күн алдын метро Нагатинскиядагы Эконом обувь одеждадагы кийимдерди мен сиздерге тартып көргөзгөнмүн. Өзүбүздүн мекендештердики көптөгөн приздерди сиздерге берди, келип алып кетипсиздер. Бир 50дөй адамга подарка берди эле, айрпостор, сакал алгыч, башка башка нерселер. Анан келген адамдарга футболкалардан кошуп бериптир, бир 150дөй адамга футболка дагы бериптир. Ошондон айта кетейин, бунусунда, кудай кааласа, туугандар, 52,5 миң сомдук, 2,5 миң рубльдик наушниктер, блютусный наушниктерди биринчи келген 50 адамга бекер берет. Андыктан чамданыңыздар. Мунун шарттары мындай: келесиздер дагы, 5000ден жогору соода кыласыздар, сурайсыздар, барбы, жетемби депчи, сразу берет, алып иштетесиздер. Анча мынча жерлерде 3000ден сатып атыптыр, булар сиздерге бекер берет. Нагатинский метронун төртүнчү выходуна чыккандан кийин эле солго кайрылганда Е85 экспресс автобустар каттайт. Бул жака ар бир мүнөт сайын келет, туугандар. Отурасыздар, бир остановкадан кийин түшөсүздөр. Хлебозаводский проезд. Жүрүңүздөр, мен силерге көргөзүп берем. Мурдакы видеодо дагы эжелерим көбү ыраазы болушту, укам, рахмат деп. Размерлерге чейин көргөзүп берем. Дагы жаңы поступлениялар келген. Кечээки видеодо аябай таламай болуптур. Дагы да болсо группадан группага таратып коюңуздар, групповой келип таламай кылып салыңыздар, туугандар. Кийимдери жетет, көп кийимдери. Бүгүн аба ырайы чатагыраак, ошого үстүмө моундай кийинип алдым. Күндүн ыстыгында, жаздын ортосунда эмнени кийип алгансың деп жүрбөңүздөр. Бүгүн, кудай кааласа, автобуска акчаны төлөймүн, картаны бергин. Кечегисинде мен ойлоп, мынаны кыргыздарга бекер окшойт деп. Азыр төлөйм, туугандар, көз алдыңыздарда. Сбербанктан төлөймүн же Тиньковдонбу? Сберден. А досум угощать этейин дейт. Негизи любой автобуска отурсаңыздар болот. Мындай автобустар үч остановка болуп калат экен да. Мен сиздерге ошого оңой болсун деп Е85ти сунуштаймын. Бул дагы үч остановка, М86. Өнүгүп өсө берсин кыргыздар, туугандар, кудай кааласа. Эгер кимдир бирөөдө акча жок болсо, бекер кетсеңиздер дагы болот, ошону айтып коеюн а сиздерге. Бир аз ойго батып кетиптин. Жетип келдикпи? Жашоо татаал. Түшүп эле солго кайрылабыз. Мен сиздерге айтып аткан кийим дүкөн могу домдо жайгашкан, туугандар. Ушул домдун подвалында. Буга чейин келгендер көп эле билип калдыңыздар окшойт. 40 миңдей адам көрдү бизди. Өтө көбүңүздөр келипсиздер. Кийимдер кабай калган экен, жаңы поступление болду ачыгы. Жүрүңүздөр. Бисмилла, туугандар, биз жетип келдик. Эконом обувь одежда. Иштөө убактылары мындай. 10дон кечки 10го чейин иштейт. Без перерыв дейт. Без выходной дейт. Кашинский шоссе, дом 8, корпус 1. Мына, туугандар, кирдик. Саламатсыздарбы, кандайсыздар? Саламатсыздарбы. Соктарыңыздар жакшыбы? Жакшы, шүгүр, өзүңүздөр кандайсыздар? Буга чейин акцияларды уюштуруп, поwerбанктарды элдерге бердиңиздер. Ооба. Келгендер ыраазы болуп кеттиби? Ооба, ыраазы болуп кетишти. Жетишпегендер дагы келип 5000ден товарга алып, Виванын наушнигин алып кетсеңиздер болот. Эми дагы, а? Ооба. Туугандар, мына мен айтып аткан, силерге айткан, мактаган наушниктер могулар. Кеминде 2,5 миң, 3000ден сатылат ушулар. Өзүбүздүн мекендештерге бекер болот. Жетишип калыңыздар. Видеону көрдүңүздөрбү, тарс келиңиздер. Парковкалар боюнча айтайын, такси туугандар. Могу эки жагы бесплатный парковка, двор жактарды дагы койсоңуздар болот. Кудай кааласа, кийинки чыгарылыштарга өтө чоң жаңылык болот, өтө чоң, аны айтпай турайын азыр. Андыктан чамданыңыздар. Биз силерге көргөзөлүк анда. Ооба. Башынан ошол, туугандар, мурдакы видеодо айткандай эле, фендери бар, сакал алгычтары бар, наушниктин кылма-кылы бар, сааттары бар, мына көрүп атканыңыздардай. Сумкалар, чемодандар. Сумка, чемодан, могу жиптен баштап ийнеге чейин, ремень, батерка керек беле, мына батеркалар ушул жерде бар экен. Издеп жүргөндөр болсо, мына кайрылсаңыздар болот экен. Мына Наушники. бар жок бар экен. Могу одеколондору бар экен, мына колтукка себе турган, сакал алгандан кийин иштете турган зонтиктер бар. Кыскасы, мочалка, шампунь, самын, ушунун баары турат, ушунун баары бар экен. Ремень бар экен, сумкалар бар экен. Могу сумкалар канчадан? Бул сумкалар жазылып турбу? 2000ден жогору болсо керек. 2000ден жогору. Ооба. Келип сурайсыздар. Мына көтөргөнгө мындай сумкалар бар экен. Ооба. Кененирээк тааныштырып берелик анда. Булар канчадан канчага чейин ушул сумкалардын Бул баалары? сумкалар бар, булар 990 рубльдан. Булар негизи 300 рубльдан 1000 рубльга чейин башталат, 1500га чейин ар кандай болуп калат. Расцветкалары, түрлөрү аябай Расцветкалар көп бар. экен. Мондайлар бар, мына момундайлар бар. Могу балдарга, жаштарга. Тыйымдар канчадан болуп калды? Кайсылар, буларбы? Мгм. Булар деген 600 рубльдан. Көтөрөм дегендерге ушундай Ооба. рюкзактар дагы бар, туугандар, мына. Артка көтөрчү рюкзактар бар. Булар 990, 1200, 1000 рубль, ар кандай ценаларда. Жилеттердин баалары канчадан болуп калды ошондо? Азыр өзгөчө стилдеги жилеттерди алып келип коесуздар баштан эле баштайлы. Жилеттердин баалары 1990. Булар жакшы, качестволору аябай сонун. А булар деген 2100дөн, момундай. Төрт беш кыл расцветкасы бар экен, а? Ооба, мондай ак расцветкасы бар и момундай дагы бар. Булар 1990дон. Бул футболкаларды стильный кылып, ушундай кылып коюп коесуздар. Ооба. Булар тыйындар канчадан ушул комплект? Булар двойкалар. Двойкалар 2200дөн. Буларчы? А булар футболка жакасы менен 1100дөн, ооба, булар. 1100дөн, а? Жакасы жоктор 1000 рубльдан. А джинсовка үстүнө кара цветтеги бар, бул жакта дагы джинсовкалар бар. Булар деген 2600дөн. Башынан бул жактан баштайлы, оңунан, а? Шымдарды көргөзүп, шымдардын размерлери баардыгы барбы, жетеби? Бар, жетет. 29-размерден баштап 38-размерге чейин, ар кандай расцветкалары бар. Бул баягы жеңил Мондай. желпи кием дегендер экен, а? Ой, бул Жука. летний, негизи летний булар. Ар Жигиттер кандай. Баягындай тырышып кетпейт, үтүктөбөй киесиздер, кыскасы. Ооба. Оңой. Бир үтүктөлгөн бойдон кийин үтүктөбөй деле койсоңуз болот. Мына мондай расцветкалар бар. Баалары канчадан болуп калды? Булардын баалары 1190 рубльдан. Биз ошол магазиндин ачылышына эле келдик, уже элдер кирип калакат берип баштады бизге, тартышыбызга. Мына бул жактан баштасак, бул жакта двойкалар жанагы эле. Бул двойкалар деген баалары 2000 рубльдан. Мондай двойкалар бар. Бунун расцветкалары бар. Темно Үч төрт синий. кыл, а? И мондай бежевый. И бул Адидастын двойкалары 2500дөн, мондай балдарга. Булардын да размерлери менен. Бунда расцветкалары бар мондай. Кыскасы, футболканын түрү бар экен да, Ооба. караңыздар, эй. Мындай эле кылып көргөзүп коеюнчу мен. Көрүнүп атабы, туугандар, жигиттер? Спортивка Спортивкалар издегендерге уже. дагы түрү бар экен. Бул примерно канчадан канчага чейин баалары? Булардын баалары примерно. Ого, модный. Модный спортивкалар бар турбайбы, а силерде? 2900дөн, 2800дөн, 2500дөн, ар кандай. Мына ошого окшогон ак шымдарды биздин агайындар көп киет. Таксидегилер, наркы беркидегилер. Мына ушундай, туугандар. Үстүрттөн эле мындай көргөзүп коеюн. Ар бирини көргөзсөк, сиздерге азыр бир эки сааттык видео болчудай экен. Мурдакысында бир 40 мүнөттүк видео болуп тарттык элек, эсиңиздерде болсо. И бул жакта ветровкалар жука, аябай качестволуу. Тыйындары 1990 экен, туугандар. Расцветкасы бар экен, мына төрт расцветкасы барбы? Расцветка моолар бар, мына жашылы дагы бар, хаки цветтеги, и каралары дагы бар. Кожаный кием дегендерге дагы бар экен, могу ошоңдор. Ооба, кожаныйлар дагы бар. Жакасы бары, жакасы жогу, түрү эле көп экен силерде. Булардын баалары 1800дөн. Только качествого иштепсиздер, а? Конечно. Мына, туугандар, жеңил желип кием дегенде, как раз могу жамгырларда ушуну ошондор кийсе болот. Мына момундай дагы жаштар көп кийет го азыр. Ооба. Мындай сыяктуу. Тыйындары 1400дөн экен. Эй, мурдакы видеодо дагы айтканмын, үстүнө аз эле кошушкан. Кошкон эмес, кошкон, бирок аз кошкон да. Жакшы. Мына. Өтө жакшы. Мондай джинсовкалар бар бизде. Модный. Модный. Мунун расцветкасы бар экен, а төрт расцветкасы бар экен. Расцветкалары дагы бар. Булар деген 2700дөн, 2650дөн, 2600дөн, 2650 бул дагы. Мындай расцветкасы дагы бар. Мына мен сиздерге могуну өзгөчө көргөзгүм келип атат. Баасын мен айтайынчы. 3000 рубль. 3000 экен, а? Бул пиджак сыяктуу болуп кетет да. Мындай да бар. Бул дагы ушул азыркы кечки убакта кийгенге 2300 рубльден. Баалары 1400 дейт. Караңыздар, моудан серьезный экен бирокчу. Булар 1400дөн ушу. Расцветкалары ошончо экен, спортивкалар бар экен. Бар. Мен ошол мурдакы видеодо деле айттым эле, ушул окшогон футболканы, мындай спортивканы мен канчага алдым? 2600гө алдым эле, буларда 1400 экен. Ооба, булар уже толстовка болуп кетет үстүнө эле да. Мындай 1150дөн, 1200дөн, 1000ден башталат булар дагы, 900дөн башталат ар кандай. Футболка жакка өтө элек анда. Охо, бул жакта серьезный эле футболкалар экен, а? Булар, ооба, мындай футболкалар бар бизде, жука, сеточный сыяктуучу материалда, аябай жакшы. Булардын ценалары 650дөн, 650дөн. Ак расцветкасы бар, момундай. Издегенин тапса болот экен да келсе, а? Ооба. Издегенин табат экен. Мисалы үчүн, могул 550дөн. Мунун дагы кара расцветкасы бар и башкачалары да бар, расцветкалары менен да. Туугандар, келип бренд кийимдерди кийинем десеңиздер, могу окшогон бренддер дагы жазуулары менен бар, Найктики, башканыкы. И Кыскасы, мындай мына. футболкалар уже. Бул футболкалар каяктан келет? Каяктын кийимдери Ар булар? кайсыл жактан келет. Кечээ күнү Кыргызстандан келет. Бирөө чалып сурады да, кыргызстандыкы бар экен. Кыргызстандыкы да бар, Пекиндики да бар, Турцияныкы да бар. Турцияныкы кой деди да мага. Кыргызстандыкы болсо барайын деди эле, бара бериң дедим. Кыргызстандыкы да бар, ооба. Оор экен футболкалар. Булардын баалары 1100дөн. Мына, туугандар, мен силерге мындай бир сыйра көргөзүп коеюн. Мындай. И мындай футболкалар дагы бар. Булар дагы 1100дөн. Булардын да расцветкалары бар. Могулардын да расцветкалары бар. Кара. Мына, туугандар, мына ушундай футболкалар бар экен. Түрлүү, могу Бул окшогондор оверсайз. как раз модный болуп элдин көбү кийип атат. Бунун баасы силерде канча? Баардын баалары 1400 турбайбы? Ооба. Ушундай дагы бар. Оор экен футболкалар, например. Бренд, бренд. Бренд. Мына ушундай, туугандар. Муну ар бирин көргөзсөм ал силерге. Качествого иштептир. Кыскасы, келип модный кийинип кетсеңиздер болот. О, мына, муну өзгөчө көргөзөйүнчү. Өзгөчө футболка экен. Баалары 1200 эле. И момундай дагы бар, жука, баягындай кийишет го азыр. Жеңил желпи, шамал кире турган футболкалар кием дегендер үчүн аябай сонун, ыңгайлуу, чөнтөк бап футболкалар бар экен. А могундай штапель көйнөктөр бар бизде. Охо, эми эркектерге чыгып баштады штапель деп. Ооба. Бул материал жакшы экен бирок, а? Ооба, булар 900 рубльдан. Расцветкасы бар экен: кара, көк, жашыл, күрөң. Карасы бар, көгү бар, моундай цветтери бар. Уже жакасы менен мындай. Булардын баалары 1100дөн. Мына ушундай, туугандар, любой форматтагы футболкаларды тапсаңыздар болот. Бул шымдардын баалары канчадан канчага чейин болуп калды, тыйындары? Булардын баалары? Примерно бул кечээки видеодо айтканбыз, ошо 1200, 1300дөн джинсылар башталып, 1800, 1900га чейин экен. 1900га чейин. Бул жерде бир 1600дөн булар. Ооба, бир 2000 сомдук шым жок. Мен примерно сиздерге көргөзөйүн азыр. Мына караңыздар, каалаган форматтагы шымдар тапсаңыздар болот. Джинсалар, туугандар, бирок өтө брендовый джинсалар, баягындай ача мача джинсалар жок, ачыгын айтканда. Серьезный, баардыгы модный. Айттым го мен видеодо деле, өтө көп кошкон эмес, аз эле кошкон, бирок аз кошкон. Ушундай дүкөндөр көбөйсүн, эй, элдер кийинсин. Жең узун көйнөктөр дагы бар экен бул жактарда. Буларда мындай көргөзүп коеюн. Рубашкалар. Баалары, туугандар, 900 рубльден экен. Репелдер бар. 900, 1600 дейби. Булар жакшы качество, турецкий булар. Түркияныкы. Ооба. Шорта издегендер дагы, модный шорталар, жигиттер, чамданыңыздар. Шорта негизи мен анча кие бербейм. Кие турган жаштардан болсо керек. 1100дөн дейт. Расцветкасы 3-4 расцветкасы бар экен. Узун десеңер, узуну бар, жукарактары мен арагында көрдүм. Кыскасы десеңер, кыскасы. Нормально. Бул шымдар деп ошондой. Шымдар болуп калат, ооба. Спортивный. Өтө дерзкий шымдар экен го. Ооба. Бишкектен келишет. Ооба. Мына. Булар дагы 1000ден баштап 2000ге чейин. Бул шымдын бир 100гө жакын түрү бар окшойт, а? Ооба, олар бар. Мындай жука шымдар дагы бар аябай. Карагыла. Ушу ошону көп кийип атат азыр, мода кылып. Балалар ошондой эле. Могу дагы Бишкектики. Булардын баалары 990 рубль. 800 рубльдуктар бар. Келген туугандарга приз кийлешпей калгандарга кичине арзандатыраак кылып бересиңер эми. Көбүрөөк кийим алсачы, караштырып. Чөнтөк баары. Жакшы мамиле кылсаңар, элдер келер, кудай кааласа. Ошо бизге акчасын алып, жакшы мамиле кылсаңыздар. Мамиле да, баардык нерседе мамиле экен да. Мына, туугандар, сиздерге кайсы бирин айтайын? Карагылачы. Серьезный шымдар бар экен да. 1900 дейт бул. 2000 сомдук шым жок да, кыскасын айткандачы. Кыска эле кылып айтайын сиздерге. Мына ушундай шортулар бар, жука, баягы жумшагыраак шорт кием дегендергечи. Могу Пекиндин шорт. Пекиндики. Шортулар Пекинден. Бул вообще мындай 150 килограмм акелер дагы келип кийсе болот экен да мындай. 990 дейт. Балалар деле жакшы. Булар 650дөн. Шорттан мындай ак шорталар бар, синий шорталар бар. Расцветкалар бар экен. Расцветкалар бар. Кылма кылы бар экен, кылма кылы. Мына. Охо, кызыл кием дегендер дагы болуп калса керек. Үстүндөгү Бишкектин футболкалары. Ушунакай мындай. Булардын баалары 450дөн. 500дөн. 600дөн ушундай. Бул жерде Кепкалар бар экен, эркектерге, аялдарга ич кийимдер. Мына мындай эле. Кепкалардын баалары 300дөн 500гө чейин. 500гө чейин. Кийимдер, ооба. Носки дагы бар экен. Мына, эжелерим, сиздердин кийимдериңизди көргөзөбүз. Эми стартта туруңуздар, комментарий жазыңыздар, карап туруңуздар, угуп туруңуздар дегендей. Ич кийимдер мындай эле көргөзүп коеюн эми, ар бирин айтып отурбайлык. Мына биздин эже карындаштар сүйүп кийген көйнөктөр бар экен. Мобудон баштабайлыкпы? Эй, булар турецкий. Качестволору турецкий. Көбүнчө кыздар турецкий кийимдерди издешет. Жакшы экен, а? Булардын баалары деген 2700дөн. 2700дөн экен. Двойкалар болуп калат. Булар көйнөктөр, булар 1500дөн башталат, 2500ге чейин. Көп нерсе алып келипсиздер кечээки видеодо. Могулардын, например, могулардын расцветкалары мындай жаш эме, сары, малиновый, жашыл, мындай цветтери бар. Кылма кыл бар экен. Булардын баалары 1900дөн экен. Наркы канча экен? 1990дон. Булар деген, булар дагы 1990. Буларчы? Булардын ценалары дагы ошондой, 1990. Мына 1500дүктөр бар, моундай. Тойго, вечерге кием деп издеп аткандар болсо, мына, эже карындаштар, 1500. Бул видеону өзүңөр эле көрүп койбостон, өзүңүздөрдүн дос туугандардын группаларына жөнөтүп коюңуздар. Мына могу окшогондо өзү кыздар көп кийип атат да. Ооба, азыр мода болуп атат. Могу окшогондорду примерно тыйындары канчадан канчага чейин ошол көйнөктөрдүн баалары? 1500дөн башталат. 1500ден канчага чейин болуп калат? 2300, 2500гө чейин. 2500гө чейин. Ошондой көйнөктөрдү кие тургандар болсо, алсаңыздар болот. Анан өзгөчө могу окшогондо бир башкачараак Булар уже халатка окшош нерселер бар экен. Булар уже взрослый кетишет, мондайлар дагы бар. Оронгон эже карындашкадан кийимдер барбы силерде? Оронгон эже карындаштар Узунураак. көп сурап атышат. Бизде азыр только узун деген мондайлар эле бар. Кийинкисин алып кетишип атат. Кийинкисин алып келип койгула эми, а көбөйтүп. Эжекелерим көбү нааразы болуп атат мага: «Сен эмнеге бизге тартпайсың, оронгондорго эмнеге кийимдер жок?» — депчи. Жакшы, бул ошол той көйнөктөр окшойт, а, мындай вечеринкаларга кие турган. Вечеринкаларга. Чоң эжелерге дагы барбы? Чоң эжелерге дагы бар. Бул жаш кыздарга. Булардын баалары 1700дөн, тойго кийгени. Модный кийимдер бар экен. Мынакей, мындай көйнөктөр бар. Булардын баалары деле ошондой? Булардын баалары 1700, ушундай 1500дөн. Булар пижамалар. Мага төрөгөндөн кийин кие турган нерселер болор же кандай болуп калат, башкачараак экен? Буларды Же чоң халат? эжелер кийишет, мондай биздин апаларыбыз кийишет. А булар деген жаштарга могураак экен. Бул дүкөн өзү комплекс, келип үй бүлөңүздөр менен кийинип кете турган дүкөн экен. Бут кийимден баштап ич кийим, носки, кепка, чач алдырам дегендерге могу үстүндө чач ала турган жери дагы бар. Башкалары чач алат экен, аны көргөзбөй Мондай атайын. туникалар дагы бар узун. Расцветкалары бар экен ошончо. Булардын да. Охо, жакасы бары, жакасы жогу, кылма кылы бар экен. Костюмдар бар мондай. Костюмдун үч расцветкасы бар экен, а, төрт, төрт, беш. Охо, двойка турбайбы булар деле? Булар уже беркилер двойкалар болуп калышат. Могулар мондай үстү астысы менен. Аябай жакшы. Булардын баалары 3300дөн мындай. Джинсовкалар бар экен, а? Мондай джинсовкалар бар. Бунун деле ошо расцветкалары бар экен. Булар 2000ден, артында түйнөгүч менен. Мына расцветкалары бар. Кийимдер ошол арзан болгон үчүн таламай болуп атат да. Ооба. А так 1800дөн бар. Жаш кыздар кийгенде мондай футболкалар бар экен. Бунун баалары 700 рубльден экен. Могу окшогондор кийгиси келгендер, издеп жүргөндөр бар беле, мына жөнөтүп койсоңор. Кара кием дегендер кара, жашыл кием десеңер жашыл, ак, күрөң, любой расцветкасы бар. Спортивкалар бар экен. Бунун баалары 1500дөн экен. Бир эле расцветкасы бар экен муну. Могулар да. Булар, а, болду. Могулары кетет. Төрт расцветкасы бар экен. Жеңил желпи, как раз азыркы сезонго кийсеңиздер болот. Мону дагы эжелер көп алышат азыр. Мындай. Чоң эжелерби? Футболкалар менен эле кийип алган. Мындай расцветкалары бар. Булардын баалары 1400дөн. 1400дөн. Бул 4-5 ряд экен да, бул эжелер кийимдери. Бул жактан баштасак, мындай джинсы, юбкалар бар. Экен. Эл көп келгенден кийин кымбаттатып бербедиңерби? Жок. Ошондой эле, а? Ошондой эле баасы. 1700дөн. 1700дөн. Как раз издегендер бар беле, издегендер. Бул канча расцветкасы бар бунун? Бул джинсылардын ушундай эле түрү бар. А булардын деген расцветкалары бар. Бул үч түрү бар. Бул юбка, юбка экен бул деле, а? Бул дагы юбка. Булардын баалары 1400дөн. Юбкага окшош шымдарыңар барбы, шорталарыңар? Ооба. Булар. Могу окшогон юбкалар баалары канчадан болуп калды ушуларды? Көбү Булардын да? кызыгат экен, а. Булар 850дөн. Булар экен 1150. Той союн, аркы берки көчө көчөгө жолугушууга кием дегендер болсо, аябай жакшы. Могу окшогондор дагы бар экен. Могу окшогон нерселерди көп эле кийсе керек, менимче. Мындай. Охо, бул вообще буну Джинсылар менен. не советую, кыскасы, мен айтып коеюн. Нельзя так одевать деп орустарга салып коет буларды. Мына окшогондор детский көйнөк окшош экен, э. Буга окшогондорду билбейм, карап көрөсүңөр да. Эми бул жерде макташ эле эмес, эми негизи айтып атам да, мына ушундай көйнөктөрү, футболкалары бар экен, расцветкаларын көрүп атасыздар. Мунун баалары канчадан канчага чейин примерно? Примерно булардын баалары 500дөн башталат. 500дөн 1300, 1400, 1500га чейин. Футболкалар бар экен, туугандар, мына ушундай. Ого. Ондайлар бар. 1000 рубльден. Үстүнө кийип алган азыркы кечки убакта салкын болуп атат го. Кылма кыл бар экен мында эле. Тору десеңер тору, тору жок десеңер тору жок. Могу окшогондор канчадан? Ошого окшогон көп сурайт экен. Мына окшогондорбу? Бул двойкабы же өзү отдельный алар? Булар негизи Отдельный экен. чогуу. Чогуу. 850 рубльден. Ай. Могу көйнөгү менен, сыртында эмеси менен, жилети менен. Экөө 850. Мына Спортивка. эжелерге могундай дагы бар. Ооба, эжелер капа болбой атасыздарбы? Канчадан мунун тыйындары? Булардын тыйындары 850 рубль, могул 900 рубль, бул деген кофточка 650 рубль. Мына ушундай футболкалар дагы бар экен. Мына бир чекеден баштасак, булар деле ошол футболка сыяктуу экен, э, жакасы бар футболкалар. Ооба. Двойкабы могулар? Булар Эмнелер? двойкалар жанагы. Булар турецкий, жанагы айтып кеткен манекенде турган 2700 Тазалары. рубльден расцветкасы менен. И моундай жакшы турецкий двойкалар дагы бар. Булардын баалары 2500дөн, качествосы. Бул жакта основном двойкалар баары. Көрдүңүзбү? Моундай. Расцветкалары аябагандай эле көп экен. Выбор аябай көп. Келсеңиздер, тандап, терип, чертип аласыздар. Охо, бунун эмнесин көргөзөйүн эми? Двойкалар. Мына. Мындай двойкалар. Булардын баалары 1700дөн. 1700дөн. Могу окшогондордон чоң эжелер көп кийип атат окшойт, менимче. Мына. Мындай штапель сыяктуу тоже. Азыр кийишип атат, мода болуп атат. Двойка экен, типа мындай. Булар двойкалар. Булардын баалары 2500дөн. 1700дөн булар, а могу 2500 экен. Окшош экен, как раз Булар тройка качественный болуп калат экен. уже. Ооба. Тройка. Мына ушундай нерселер бар экен, эже карындаштар. Чамданыңыздар, шашылыңыздар. Ызы чуунун баары бар. Спарвка дейсиңерби, башка башка дейсиңерби. Кыскасы, арзан магазин да. Эмне болсо болсо да арзан. Бул жакта уже рубашкалар. Могу рубашкалар бар. Булар 900 рубльдан. Моундай расцветкасы менен экен. Бул шымдар канчадан канчага чейин размерлери бар? Полный размерлери эле барбы? Булардын размерлери баардыгы бар. Тыйындарычы примерно канча сомдон канча сомго чейин? Тыйындары 1000 рубльдан башталат. 2300, 2200гө чейин. Ушундай классический кийинем дегендерге дагы бар экен. Охо, түрүн алып келип коесуздар го. Мындай клеш шымдар бар. Здоровый эжелериме дагы кийимдериңер барбы? 1100дөн. Өтө здоровый. Эжелерге. Размерлер таап бересиңерби, боло турган? Жок, азыр андай прям аябай чоң эжелерге. Көлөмү чоң эжелерге. Көлөмү чоң эжелерге эми. Тамаша. Тапса болот. Тамаша, чындыгына жараша мына. Мобу клеш шымдар бар. Классический кийимдерди кийинем Классический шымдар бар. дегендерге. Мындай розовый цвети да бар. Кыскасы, көрүнүп атабы? Негизи мындай караңыздар, шымдын кылы, түрү. Бар, 1500дөн. 1500дөн, аябай жакшы. Жасылар дагы бар. Модный экен да бул, а? Бул модный, ооба. Жыртык шымдар модный экен биякта, туугандар. Ушундай кылма кылы, расцветкасы, ызы чуулар, ремендери менен бар экен. Мына ушундай спортивкалар бар экен, футболкалар бар экен. Бул жактан Бул жактан көйнөктөр бар экен. Мобу рубашкалар бар. Бул деле серьезный шымдар экен, а мындай? Булар жанагы юбканын эле шымдары да. Булардын баалары 1500дөн. 1500дөн. Расцветкасы, төрт беш расцветкасы бар экен. Ак көйнөк кием дегендерге бааларын силерге мен айтып коеюнчу өзүм эле. 900 рубльден экен го, э? Ооба. 900 рубль. Официанттыкка издеп аткандар болсо, мына ак. Доставкалар боюнча. Доставка барбы, жокпу силерде? Доставка азырынча жок. Доставка жок, келесиздер, онлайн жок, туугандар. Спортивный. Ошол шымдар бар экен. Ого. Мындай. Тазалары бар экен, тазалары. Булардын баалары 850дөн. 50дөн. Мондай штапель сыяктуу эмелер бар. Булар 800 рубльдан. А вот бишкектики бар, булар 450дөн. Ушул окшогондорду издеп жүргөндөр болсо, мына. Канчадан ушулардын? Штапели эмне бул? 450дөн. Эмне бул, штапели? Штапели, шымы. 450дөн. Ооба. Барган сайын ушуга өтөт окшойт көп эле. Көбү кийип калыптыр азыр. Мобу рубашкалар. Булар 1100дөн, 900дөн. Түрү бар экен, а? 900дөн. Булар эмне, юбкабы, эмне булар? Булар шорталар. Шорталары. Оо. Мындай шорталар. 1000 рубльдан. Орустарга сатылган шорталар экен. Мына ушундай. Бут кийим жакка өтөлүк анда. Ооба. Бут кийим жагынан үч төрт ряд экен. Бул Тапочкадан баштайлыкпы? Булар женскийлер. Женский өзүнчө бир ряд. Ооба. Мужской. Мужской өзүнчө бир ряд. Тапочка өзүнчө бир ряд. Мына тапочкадан баштайлык. 700дөн. 700дөн экен. Түрү бар. Босоножка дагы бар. 41ге чейин. Арзан босоножка Булар десеңер мужской. арзан. Место Кымбат жок десеңер болуп коюп койдук элек. Кымбат десеңер кымбат. Как раз баягы поварда иштегендер болсо, өтө өзгөчө мындай тапочкалар. Бааларын силерге азыр айтып берем. 450дөн. 450дөн размерлери бар экен. Размерлери. Мындай агы да бар. Охо. Агы, карасы, сарыгы, бардыгы бар экен. Босоножка тапочкалар бар экен. Булар уже мужской. Примерно тыйындары канчадан болуп калат Булар ошолордун? 800дөн. А мобу босоножкалар 750дөн. Эжелердин бут кийимдери 590 босоножкабы, эмне деп коесуң? Туфливи, короче, тапаныбыз Туфли. Чоңураак экен. Кроссовкалар бар экен, 1000 рубль, 1000 рубль, размерлери бар экен. 36га чейин деп 1700 дейт. 36дан 41ге чейин размерлер. Бардыгын таап бересиңер. Баардыгын таап беребиз. Тапаны чоңураак кием деген, боюм кыскараак эле дегендер уялбай келиңиздер. Мына ушул жерге келип бойду өстүрүп кетиңиздер. 800дөн экен, размерлери бар экен. Карагылачы. Туфлилер дагы бар. Тойго так тук этип кием дегендергеби? Булардын баалары 1700дөн. Мына ушундай. Булар скидка. Все по 600 дейт, 600дөн дейт ушуну баары. Мен силерге которо берейин эми, котормочу болоюн деп калайынбы? Орусчаң бир кыйла экен, орусчаң билбейт экен дегендер, мен которуп койдум. Ушуга окшогон сумкалар бар экен, үй бүлөлөргө көтөргөнгө ыңгайлуу. Булардын баалары 450дөн. Көрүнүшү дагы жакшы. Матрас бар экен 1600дөн, полотенцалар бар экен. 250дөн кичинекей, чоңулары 500дөн. Постельный бельелор бар экен бул жерде. Постельный белье болсо керек эле менимче. Ооба. Ооба, бул жерде дасторкон барбы? Дасторкон экен, а 650 рубльден экен дасторкон. Сууну арчып бересиздер. Бул пленка дасторкон да. Мына ушундай тапочкалар. Булардан постельный бельелор тыйыны канча дейт? 1000 рубль, 1200 рубль. Как раз бул жерде ошол тапочкалар бар экен. Булар кожаный, 2900 рубльден. Размерлери бар экен, агаларым, инилерим. 3000 рубльден дейт, 2900 дейт, 2900 дейт. Мына ушундай 1500 дейт. Размерлери бар экен. Мына ушунун баардыгы сиздерди күтүп атат. Дагы бар, жетишесиздер. 1500дөн дейт, 1500 дейт, 2100 дейт, 1100 дейт, 2000 дейт. Кыскасы, бюджетный магазин экен да. Буга окшогондор 1100 дейт. Арзан десеңер арзан, кымбат десеңер кымбат, баардык форматында бар. 1500 дейт, 1100 дейт. Мына ушундай сумкалар бар экен. Мына көчөгө көтөргөн эже карындаштар, наркы берки иш пишке тамак самак салып барганга, бир нерселер салып барганга ыңгайлуу сумкалар. Балалууларга дагы мындай сумкалар, балалууга эми чоңураак сумкалар экен да. Туфлилер бар экен. Жигиттер, макастарды көрүңүздөрчү кана, мен силерге айтып берейинчи. 1300 дейт. Ошого окшогон мону 1000 канча, 45ке чейин бар экен. 1300дөн 45ке чейин размерлери бар. 1400, 1200, 1200, 1200, 1200. Кыскасы, ушундай 1200 дейт го, 1,5 экен могу. Ошонусу той пойго издегендер бар беле? Мына өзүнүн кыргыз мекендештерге келип кийинип кетиңиздер кычырап. 1500 дейт, 1400. Макастын түрү бар экен. 1200, 1200. Эжелердин макастарына, кроссовкаларына токтолоюн. 500дөн дейт. Охо, 500дүк. 1500, 1500. Расцветкалар бар экен, размерлери бар экен. Как раз эжелер кроссовканын түрү бир 40ка чейин кийсе керек эжелер, менимче. 40, 41ге чейин кийишет. 1400. Да, акыркысы. 400 дейт. Охо, гигант, гигант бут кийимдердин размери 41ге чейин. Булар дагы 1200, 1200. Мына ушундай экен. Андыктан, туугандар, келиңиздер, кийимди кылыңыздар. Көрүп кетиңиздер. Ар дайым кызматта, туугандар. Жакшы мамиле кылып тосуп алсаңыздар элдерди, кудай биздикилер келе берет. Дагы бир кайталап айтып коеюн, мына бул жерден бизди видеону көрүп келген тууганыбыз бар экен. Ассалому алейкум. Эмне болду, 5000ден жогору кийим кылдыңар, подарканы берип атабы? Ойногула, уткула деп калайынбы? Бул чындык, бул ишенсе болот. Атайын келдиңер эле, илешип калдыңар. Буюрса. Кудай кааласа, дагы дос балдарга айтыңыздар. Азыр ушундай бир 49у калды, 53 штук эле. Бүгүнөн старт берилди. Кудай кааласа, бул өтө чоң курманчылык да. Бул негизи нарак биракта сатылыш баалары 2,5 миңден кем эмес. Элдер үйдө отуруп алып, ар нерсени жазып отурбаңыздар. Бул магазин кыргыздарга карайт. Дагы бир жолу айтып коеюн, нукура кыргызча. Келерки видеолорду көрүшкөнчө келип кийим кылып кетиңиздер. Как раз жакшы мүмкүнчүлүк бар, жок бар экен. Дос туугандарга айтып коебуз биз бир ооздан, а жетишип калышсын. Тынч болуңуздар, туугандар. Көп сүйлөп койдук окшойт. Келерки видеолорду көрүшкөнчө дагы бир жолу каналда биринчи болгон болсоңуз, катталып коюңуздар. Москвада болуп аткан наркы берки нерселерди өзүм чыгарып турайын силерге, кызматта болоюн. Кыргызбай эл кызматына боло бермекчи. Кимдир бирөөдө кири чыкты кылайын деп издеп аткандар болсо, таппай аткандар болсо, кимге чалайын дегендер болсо, мен сүйүн сунуштайм постоянно эле. Сүйүн дегенди уже көбү түшүнөт. Номер сурасаңар, жөнөтүп коем. Скриншот кылып алгыла көбүңөр.